УКМК иштен алынган Матраимовдун адамдарынын ордуна Ташиевдин жакындары барып жатат деген маалыматты төгүндөдү. Бишкекте бүгүн массалык эвакуациялоо жүрүп, мектептер, ооруканалар курчоого алынды. Суукта окуучуларды офлайн окуткан министрлик тепкиде калды. Алдыда кеп кылам, саламатсызбы? Бүгүн 13 декабрда Бишкектеги Касым Тыныстанов жана Москва көчөлөрүнүн кесилишинде Mazda үлгүсүндөгү автоунаа күйүп кетти. Кырсык болгон жерге өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери барып өрттү өчүрүштү. Алдын ала маалыматтар боюнча эч ким жабыркаган жок. Окуя Түркиянын Кыргызстандагы элчилигинин жанында болду. Суук аба ырайына байланыштуу 13, 14, 15 декабр күндөрү Кыргызстанда мектептер онлайн окууга өткөнүн Билим берүү министрлиги билдирди. Барынан кызыгы окуу онлайн болгонун окуучулар мектепке барып алышкандан кийин айтышкан болду. Ата-энелер маалымат кеч берилгендиктен балдар суукта мектептерге барып алып уара болгонун айтып нааразы. Бул тууралуу Жогорку Кеңеште депутат Жанар Акаев айтып, Билим берүү министрлигинин дарегине сын айтты. Урматтуу Алмаз Акынжаныш, мына бүгүнкү кырдаал боюнча эртең менен кычыраган суукта өзүңүз көрүп атасыз. Бишкек шаарында 215 000 мектеп окуучусу бар. Бүгүн бүт мына азапка салдык анын барын. Эртең менен барышты, эртең менен баргандан кийин онлайн деп кайра үйлөрүнө жиберип атышат. Ата-энелердин бардыгы абдан чоң түйшүккө салдык ушу кычыраган кышта окуучуларды. Эшикти сыккандай суук болуп атат, көрүп атасыздар. Эмне үчүн ушуну бир күн мурун, эки күн мурун ушундай онлайн окуу болот деп ата-энелердин баарына эскертүү берилип, министрдин буйругун жиберилген жок? 215 000 окуучуну кычыраган суукта ушундай абалга калтырган үчүн министрлер кабинетинин тиешелүү жетекчилерге сөзсүз түрдө чара көрүлүш керек. И мындан ары мындай кайталанбаш керек. Билим берүү министри Доктургүл Кендирбаева болсо суук болорун билбегендигин, аба ырайы тууралуу маалыматты кеч алганын айтып актанды. Мындай чечимди кабыл алуу үчүн бир катар критерийлер бар. Мектептеги температура көзөмөлгө алынды. Мектептер жылуу, балдарды окутууга болот. Биз мектептеги температура талапка жооп бербеген учурда реакция кылабыз. Бирок ата-энелердин өтүнүчү менен буйрук чыгардык. Билим берүү министрлиги өз алдынча чечим кабыл ала албайт. Аны башка мамлекеттик органдар менен биргелешип кабыл алышы керек. Белгилей кетсек, Кыргыз гидромет борбору 12-15 декабрда аба ырайы туруксуз болорун эскерткен. Айтмакчы, көчөлөрдүн кардан тазаланбай жаткан боюнча тазалыктын жетекчиси Рамис Алиевке дагы бүгүн парламентте сын айтылды. Бизде Бишкек шаарынын тазалыктын жетекчиси мен кыйраттым деп эле интернеттен чыкпайт да. Мына канча убакыт болду, кечээ күнү кар жаажады, эртең менен бир көчөдөгү кар тазаланган жок. Канча деген мектеп окуучулары, биз кызматкерлер ишине барган эртең менен барган адамдын бардыгы кечигип барды да. Бир гана Белинка көчөсүндө туз семиш этиптир. Калган көчөлөрдөн бир карды ала албаптыр. Мына блогер ал тазалыктын жетеси эмесме, бир блогер болуп алган экен, иши менен көрсөтпөй беле. Мына жаңы мэр келди. Айбек Жунусалиев, пускай эми ал жаңы келди. Ошонун ишмердүүлүгүн карасынчы, мына бүгүн дагы алынбаптыр. Бүгүн дагы көчөлөрүбүз гололёд. Канча деген машиналар авария болуп атат. Же иштесин, же жумуштан кетсин. Суук демекчи, кышында жылуу, жайында салкын болот деген аялдама эсиңизде болсо керек. Мэрия ал аялдамаларды кофе сатуу үчүн ижарага берип койгону аныкталды. Наша знаменитая остановочка. Опять снова я, морозы. Помните, которые обещали с кондиционером? Летом будет прохладно, зимой будет тепло. И что вы думаете? Сейчас я вам покажу, что здесь происходит. Людей валом, мороз. Вот место, где должны мы были в тепле греться. Пожалуйста, сдано в аренду. И здесь кафетерий. Вот хваленая остановочка. Закрыто. С этой стороны и
пожалуйста, пройти. А с этой стороны вот она работает, кафетерий. Бабушек хорошо пустили погреться. Вот такие вот дела. Хваленая остановка с кондиционером. Ал арада ушул суукта Бишкекте мектептерде, соода борборлорунда, ооруканада жада калса төрөт үйүндө, бала бакчаларда массалык эвакуациялар жүрдү. Себеби белгисиз адамдар бомба тууралуу маалымат беришкен. Эвакуацияланып жаткан номер 2-чи ооруканага министр Алмкадыр Бейшиналиев өзү дагы барып көзөмөлдөгөнү маалым болду. Бейтаптар оорукананын жанындагы Кыргыз улуттук консерваториясынын имаратына жайгаштырылды. Буга чейин бир нече мектептерге мамлекеттик мекемелерде бомба коюлгандыгы тууралуу жалган маалыматтар берилип, УКМК жалган маалымат тараткан жарандардын бир нечесин камаган. 13 декабрда таңга жуук Бишкектеги Токтон Алиев көчөсүндөгү көп кабаттуу үйлөрдүн биринин подъездиндеги электр калкандарынан өрт чыгып, 60 киши эвакуация болду. Өрттү өчүрүүгө 3 күжүрмөн топ тартылган. Анын кесепетинен 2-чи кабаттан 12-чи кабатка чейинки подъездеги электр калкандары күйүп кетти. Куткаруучулар өрт болгон аймактан болжол менен 60 адамды эвакуациялашкан. Жабыркагандар жок. По адресу Токтон Алиев 86 произошел пожар в нашем доме. Это подъездная площадка. Третий этаж. Вот сам щиток. Начиная с третьего по 12 этаж. Одинаковая картина. Все зафиксировали. Сняли. В таком плачевном состоянии сейчас находится дом. Всех эвакуировали. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин Next TV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Ал арада УКМК мамлекеттик бажы кызматындагы кадрдык өзгөрүүлөр тууралуу социалдык тармактардагы билдирүүлөргө жооп берди. Атайын кызмат Facebook'ta Саид Ажыкан уулу аттуу колдонуучу бажыдагы иштен алынган Матраимовдун адамдарынын ордуна Ташиевдин адамдары кызматка барууда деп тараткан маалыматты чындыкка дал келбесин билдирди. Бош кызмат орундарына кабыл алуу конкурстун жана кадрдык резервтин негизинде гана жүргүзүлөт дейт УКМК. Кошумчалай кетсек, атайын кызмат ыкчам издөө чарасын жүргүзүп, аталган аккаунттун ээсин аныктаган. Ал 1979 жылы туулган. Учурда АКШ'да жүргөн Россиянын жараны Сейитбек Ажыканов болуп чыккан. УКМКны Тилекмат Курановтун өнүктөшү деп атады. Кечээ 12 декабрда Баткен шаарында өкмөттөр аралык комиссиянын тең төрагалары жана эки өлкөнүн УКМК жетекчилери Баткенде жолугушуп, сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы менен билдирүү жасашты. Анда Кыргыз-Тажик чек арасынын 90% макулдашканын билдиришти. В основном мы согласовали по всей протяженности нашей госграницы более 90%. Я думаю, те согласованные участки в скором времени опишутся. И у нас останется несколько участков, которых также мы в скором времени, даст Бог, совершим. Это какие участки? Это участки, начиная от Кайрагача, Колумду, Максат, Арка, Арка-1, Арка-2, Джанаджер и до Джигдалика. Мы завершили полностью рабочей группой согласование. Кроме того, мы согласовали по Карабаку, Ляк-Кону до стыка точка трех государств. То есть таким образом мы в данный момент почти что завершили все спорные какие вопросы, и даст Бог, следующий всего осталось несколько встреч, чтобы завершить окончательно всю госграницу. Я благодарю всех составов рабочей комиссии обоих государств, в том числе уважаемого Самина Сатаровича, что совместно мы провели сегодня очень хорошую работу. Спасибо.
Президент Садыр Жапаров 11 декабрда Баткендин Аксай айылында жаңы курулган мектептен ачылышында сүйлөп жатып, Тажикстан менен чек ара 2024 жылдын жаз айына чейин такталып каларын айткан. Бийлик ага чейин чек араны тактоо иштери ушул жылдын аягына чейин бүтөрүн билдирген. Мамлекеттик курулуш агенттиги Бишкекте соттук териштирүүлөр жүрүп жаткан объектилерди тизмектеп, шаардыктарды бул жактардан батир албай турууга чакырды. Видеодо Бишкекте курулуп жаткан 38 үйдүн тизмеси жарыяланган. Бишкек шаарында жана Ош шаарында көп кабаттуу турак жайдан батир сатып алгандар курулуш бүтпөй жатканын жана мыйзам бузуулар болуп жатканын айтып, бийликке отур-отур кайрылуу жолдоп келет. Жыл башынан бери эки шаарда тең Эмаком компаниясынан үй алгандар катар-катар нааразычылык акцияларын өткөрүштү. Кабарлардын бүгүнкүгө алынган топтому ушулар болду. Көрүшкөнчө аман туруңуз.